Ассалам алейкум, хазрат, муфтийге кандидат коесузбу? Сиз татыктуу деп ойлойм дейт. Рахмат, ойлогонуңуз үчүн өтө рахмат, урматтуу тууган. Кечээ досторум дагы сүрөттөрдү бирөөлөр чыгарып койгон экен, кимиси татыктуу деп. Урматтуу тууган, аалымдарыбыздын баардыгы татыктуу, аалымдардын баардыгы татыктуу, урматтуу тууган. Ал жерде ал муфти деген сөз отуруп алып, мына ушундай кылып ар бир адамга фатва берет деген эмес. Ал жерде ошол муфтийликтин ишини алып баруучу эле бирөө керек, алып баруучу эле бирөө керек, урматтуу тууган. Ага аалымдарыбыздын баардыгы татыктуу, бирок мен ал жерге койбоймун. Алтын башым эсен тура турган болсо, жок, мен анча жоопкерчиликти көтөрө албайм, урматтуу тууган. Чынында эле 7 миллион адамга жооп бериш керек, өтө чоң жоопкерчилик. Ошондуктан баардыгыбыз дуба кылып сурайлы: я Алла, биздин үстүбүзгө акты ак дей турган, караны карай дей турган, арамды арам дей турган, адалды адал деп айтып бере турган адамды муфти кылып бер деп Аллахтан сурашыбыз керек. Паланча болбойт, ол мага жакпайт, түгүнчө, койчу ошонуңду деп биз аалымдарга сын такпастан, кайра Алладан сурайлы, урматтуу тууган. Сен сын тагасыңбы, такпайсыңбы, эртең баары бир бирөө келет. Сага жагабы, жакпайбы, сен колдойсуңбу, колдобойсуңбу, айырмасы жок, баары бирөө муфти болот да. Муфтисиз кантип жашоо болсун, урматтуу тууган? Сөзсүз муфти болот дагы, урматтуу тууган. Мына ушундай медреселер, мечиттер, имамдар бар, ошолордогу көз эмне кылат, көз болуп туруп, ар бирөөсүгө иштерди бөлүштүрүп бере турган бирөө келет. Андыктан баардыгыбыз дуба кылып сурашыбыз керек.